Кудайга жакшы карыз бере турган болсо дейт, Кудайым аны көбөйтүп берет жана ага көптөгөн соопторду берет дейт. Демек, садака кылып, бейбечараларга, жетимдерге, муктаждарга жардам берген адамдарга Кудай Таалам анын акысын, сообун, урматтуу бир тууганым, көбөйтүп берип жана Кудай Таалам өзү ал адамга карыз болуп калат. Тагыраак айтканда, сен муктаж болгондо Кудай Таалам сага аны сөзсүз түрдө берет деген сөз. Ал эми башка бир аятта, Бакара сүрөсүнүн 261-аятында Кудай Таалам айтат: Кудай жолунда өздөрүнүн малдарын нафака кылган адамдар, таалип илимдерге берген, бейбечараларга берген, жетим жесирге берген, жол салган, суу чыгарган, мамлекетти коргогон, мекенди коргогон адамдар, урматтуу бир тууганым, ошого каражат чыгаргандар дейт. Бул дейт, бир дан эксе, ошолдон жети баш чыгарат. Урматтуу бир тууганым, жети баштын ар бири 100дөн дан байлайт дейт. Демек, бир буудай эксең, ошол түз эле бир эле буудай чыгарбастан, жети баш чыгарат дейт. Ар жети баштын ар биринде 100дөн дан болгондо, бир дандан 700 дан берилгендей кылып көбөйтүп берет Кудай Таалам дейт.